Так, бир, эки, үч аралаш портерлер. Эгер 10 келип кеткен болсо, ошо нары грузовиктерди кошуп коюшу мүмкүн. А то кийинки чыгарыш бул лабо болот да. Азыр биринчи эле мына ушул жерден баштайлы. Темир номер. Эгеси бар болсо, андан жакшы, өзүнөн сурап беребиз. Эгеси жок болгон болсо, бир нерсе деш кыйын. Бир колесодо акчасы бар болсо, андан жакшы. 380 000, 2012-жылы экен. 2,5 объем, 380 000. Ээси номерин көрдүңүздөр, темир номерде. Үстүнө нарашкалары барбы, жокпу, билбейм, азыркы убакта жок экен. Бир баллондуу жасалгандай келгенден беричи, бирок жакшы кылып, зор кылып жасап коюптур. Култан экен, ичин көргөзгөнгө. Ичин көргөзгөн култан экен. Так. 1 150 000 ээси номери, Портер 2, 2009 жылы, 2,5. Так, сырткы түзүлүшү Жалал Абад номерде. Полный нарашкалар менен 2019 жыл Портер 2. Сырткы тараптарын бир сыйра көргөзүп коеюн. Эшиги ачык, ичин да көргөзүп коеюн. Ээси бар да азыр. Ээсинин салым. Документ жагы кандай, ака? Өзүңүздүн атыңыздабы? Баары бар, а? А, жакшы мына. Баары бар дейт. Ишеничтүү. Сразу өткөзүп бересиз, ака? Каерде болот, ака, Портер? Каерде болот Портер? Базар коргондо болот, а? Кимге жаккан болсо, мына сырткы түзүлүшү. Байланыша бересиз. Рейс номерин ошо көргөзүп койдум, менюсунда турат. Дальше. Базарыңды берсиң, а? Акчасы 645 000 дейт. 1999 жыл. 2,5 объем, ээсинин номери. Портер 1. Жалал Абад номер. Нарашкалары бар, полный. Үстүндө жана груз жүктөй турган дагы бар. Эки баллон, дөңгөлөктө дискаларын көрүп атасыздар. Портерде вид бар, ак түстө деп аралаштырып кошуп айтып берет окшойсуз. Ички түзүлүшү, ички мына абалы. Так, ээси жок экен, ээси болгондо жакын. Документтер так, э? Портер кайерде болот, ака? Портер 30 адырда болот. 30 адыр. Ошол жактан келдиңизби, атай? Я, азамат ака, зерип кетип болсоң, э? Баткен тараптан келди. Болду, ака. 30 адырда болот экен. Портер 1. Базарыңыз берсин, ака, мына. Артын бир тартып коем мына. Артын тартып коеюн ошол. Оски номерде нарашкасы бар деп коебу. Ички түзүлүштөрү кетти. О, деп мону жасап коюптур. Сизден, ака. Ассалам алейкум. Акчасы канча экен, ака? 580 000, э? 580 000, 2012 жыл, 7,8 расходу, 2,5 объем, ээси номерин көрдүңүздөр, сырткы абалы. Мисалы, ремонт кылынган окшойт, ака, же родной бу? Кичине краска. Краска берилген, ака? Освежить этилген. А, жакшы, ака, жакшы экен. Бир колесодо, үстүндө нарашкалары жок. Үстүндө нарашкалары жок. Ака, документ жагы кандай, ака, бунун? Жакшыбы? Жакшы. Өзүңүздө, ака, кудай кааласа. Же өткөзүп бере аласыз, тааныш билиш болсо. Ооба, тааныш бар. А, жакшы. Каерде болот Портер, ака? Өзгөндө болот. Өзгөндө. Өзгөндө кимге жаккан болсо, ээсинин номерин көргөзүп коеюн. Чабан деген, ака. Так, акчасы жок, ээси жок. Баасы бар экен. 2006, 400 000 дейт. Данныйларын өзүңүздөр пауза алып, токтоп көрө бересиздер. Бат баттан эле тартып кете берейин. Темир номерде. Темир номерде. Сырткы нарашкалары бар. Бир. Бир баллондуу. Жакшы, көзүңүз, жакшы көзүңүз кайда? Кайсына жарады? Мотор кылганыңызда 1,5 ай болду, а? А, жакшы. Документ жагы кандай, ака, бунун? Документы российский. Российский, э? Жана ПТС неме дегендер болобу буга дагы? Эле дейм. Негизи өткөзүп алса болот, так акча болуш керек ошол деген нерсе. Каерде болот, ака, Портер? Портер Барпыда болот. А, Барпыда, Жалал Абад Барпыда болот экен. Кимге жаккан болсо, Айланыша бересиздер, туугандар. 400 000. Темир номерди экен, ошол эске алып. Эми акчаңыздар болсо, өткөзө алар этек, базарыңыз берсин, ака. Канча экен, ака? Оригиналдын жак капкач, полный родной краска. Так, жылы 2003, 26 баасы. Жөн айтып койсуң, 450 000. Пул канча, ака? Элдер экен, 500. 800 000. 800 000, а? Полный оригинал. Портер полный өзү. Мотор гана привозной, калганы полный оригинал. Өзүнүкү дейт. Туулганда кандай болсо, кудду ошондой. Сыртка абалы. Бияка да келип алат. Портерлер бүгүн көбүрөөк экен. Нарашканын үстүнө өтүп коюптур. Жалал номерди. Портер 1 и Портер 1. Салам алейкум. Пул канча экен, ака? 750 000. Документ жактары кандай, ака? Полный, нарашка полный, расина бар. Бар, ака, полный. Постоянно идеал. Мотор жак миниш керек пока только. Только айдаш керек, кол замок жүрөт мына, өзүнө карап. Ана, бисмилла. Кетти, ака. Зор экен, ака. Базарыңыз берсин, ака. Эсин данныйларын көрдүңүздөр. Нарашкалары менен. Тел деп коет, тел менен, а? Носу менен экен. Данныйлары жок экен бирок. Канча экен, дос? Портер. 950. Портер 2. Кем бар дейт мына. Жылычы? 2017. Базарыңарда жүрсүң, балаштат окшойсуңар. Автомат. Өзгөчөлүгү автомат. Бул не деген канал, братан? Чабан деген. Чабан. А. Билбедим, ошого окшошпу. Данный. Каерден көрдү эле? 850 000 дейт. Данныйларын көрдүңүздөр. Портер 1. Артынчы жана самосвалка деп коет, көтөрөт экен мына. Желе ыргытат экен го тигине. Алып барасыздар. Жүктү ушундай ыргытып чыгып бересиздер, болду. Эсеп. Жалал-Абад номер. Акчасын карасаң, акчасы жок экен. Портерлердин баасын көрдүңүздөр да, мына окшогондор тартып берсе окшойт. Булардык эми эгелер коюп коюп кете берсе керек. Эттигондо ээсине коюп коет. Главное, акчасы эле болсо болду да. Пауза кыласыздар, көрөсүздөр данныйларын. Сырткы түзүлүштөрүн бир көз коюн Жалал-Абад номерде. Коштум ушуну портерлерге, ушуларды кошуп берейин. Сырткы абалдары, груз, чөп малын өлүп калат да булар. Чөп малын өлүп калат. Дальныйга чыгам десеңиздер, алмашуу жолу бар дейт бунун. Мерс дейт мына. 850 000. Жамгыр жайбы, таш жайбы, кар жайбы. Эмне сыртка чыгып алгансың, э? Киресиңби? Тескери жака барып калсың го. Таш жайбы, кар жайбы. Кете бере турган. Берсиздер да. Акчасы жок эми. Жок экен. Так. Салам алейкум. Пауза кыласыздар, көрө бересиздер. 600 000. Портер 1. Ака, миниш керек только. Только миниш керек. Документ жагы кандай, ака? Документ жагы. Документ бар жогу жаңы. Өткөзүп берсе, ака, кудай кааласа. Но нарашкалар өзгөчө экен. Барашка, барашка, документ бар жогу жаңы. Ага. Нарашка өтө шамал уруп турат. Өтө зор. Жалал-Абад номерде. Ичин бир көргөзүп коеюнчу, ака, ичин. Мотор жагынан ачпасыз. Мотор. Көрүп атабы, ака? А, жакшы. Каерде болот, ака, портер? Багыш. Багыш. Өзү да эмнеде эле экен, ака? А, жакшы, базарыңызды берсин. Өтө чоң грузовик. Бүгүнкү базардын эң немеси экен, акчасы бар, жок билбейм, бирок. Акча жок экен. Мынау бар экен, Жалал Абад номерде. 900 миң. Эс номер көрдүңүздөр. Керек болсо чала бересиздер эми. Көргөзүп коюш менден. Калганы өзүңүздөрдөн. Азыр мындан кийин лаболор тартам, туугандар, азыр муну жыйынтыктайм бир аздан кийин. Бир аздан кийин жыйынтыктайм. Жаңы аккумуляторлор. Сырты. Так, пулу канча экен, ака? Канча дейсиз? 1 200 000 мына. Портер 2, 2018 жыл, 2.5 объем, механика, 05 04 46 60 01. Сырткы абалы 5 серия. Ака, документ жагында мында, ака? Документ жагы жакшы. Өзүңүздүн атыңызда, ака? Өткөзүп, портер каерде болот, ака? Орду Жалал Абадта, ака. Только миниш керекпи? Миниш керек. А, жакшы, базарыңызды берсин, ака. Кимге жаккан болсо. Так, ошо номердеге байланыша бересиздер эгесинин номерине. Ээси жок, бирок 14 миң доллар дейт. 2020 жыл. 2.5 механика. Ээсинин номери Жалал Абад номерде. Жалал Абад номерде. Нарашкалары жок. Бунун да жана моторунун түрлөрү болот экен го. Ошого карап айырмаласа болот экен. Так, машина Култану. Как сизде, ака? Салам. Эгеси жок экен бирок. 500 миң дейт. Жылы 2000, ээси номер. Жаш баласы бар экен. Ичин тартпай эле боло. Сырткы түзүлүшү. Бул жерде жакшысы жана неторактары, орто абалдуусу аралаштырып тартып бере берели. Нарашкалардын үстүнө коюп коюптур Жалал Абад номерде. Эгеси жок экен. Салам алейкум. Канча экен, ака, портер? 580. 580? Так, данныйларын көрдүңүздөр, ака. Болду, ака.